Assalomu alaykum hurmatli Tezkavardin görüşçüleri. Kutmandı o günün üzerinden amansızlar mı? Kandaysızlar. Bugün biz sizlerge Tezkavardin bul çıkarılışında o Şalay trasasının boyunan takta aytkanda Mağda ayılının sentrinde jetpegen jerde Torgoy Bulak ayılından satıla turgan 6 sotuk jet ilkesindeki 7 bölmeli tolluk kuruluşu bütkörülülük üydü tartıp köstötöbüz. Anda nazar salıngızlar sizlerge daregini tolluk düşündüre geteyin. Eğer de sizler hoş taraftan gelgen bolsoğunuzlar, Mağda ayılının sentrine jetpegen jerde Arzan magazinde bile sizler Moydunov Şaynazar köçesi. Aga burulbastan tüz ötüp gelebere sizler bunu ol Mağda'nın sentrine jetpegen jerde Yeles kafesi. Jağdan açıldı. Yeles çaykanasının mağdayındağı uşul joldun bir 200 metrede jürüp otursaňyzlar asfalt joldu boylop. Asfalt joldun dal şeketip kalbaňyzlar. Meçitten ötkenden kiyin oň tarapka burulyňyzlar taştak joldun. Baştak yol menen tüz çıkıp bara beresizler, döngsöydön aşasızlar, Torgoy Bulak ayılının jaňy konuşuna kirip barasızlar. Oşol jaňy konuştan joluş kança. Jürüňizler. Urmatlı dostlar, janagı satıla turgan üydün dagı daregine kelip jettik. Andıktan janagı biz körsötkön jol menen tüz çıksaňyzlar, noşul döngsöydön aşıp ötsöňizler ele kün batışty közdöy bir 100 metrede jürsöňizler noşul eki üýgö közüňizler düşöt. Anın astyndagy noşul kam kirpiçten salyngan Paltarashka tibinde salıngan üydü. Körösüzdür, jürüngüzdür andamese men sizlerge malumat berimini başladım. Eesi başka aymakta bolgonduğuna baylanıştı, telefon arkulu baylanıştık, al bergen amanat malumatlarda sizlerge bir çetinin tak jana tuğra jetkirgenge hareket kılayın. Jeri 6 sotuk iken standart, 20'a 30, noşul mağdayınızlardağı turgan, tünike şiprimenin javılgan, Sesmopoistarı kuyulgan kam kirpiçten salınıptır. Anın aslında fundamentler dağın biyik, jer aslında dağın bir kıyla kiriptir. Janagı paduşkalar dağın jakşı sapattu standartın negizinde kuyulgan. Uşul jaktan kireberiş yer, tetigi kılavını yeşik bolot tugandar. Azır emi OSP menen tosup koygon eken biz kirip içki bölmeleri menen tanışıp çıktık. Emi sizlerge videodan dağı bir katar bayandap aytıp berebiz. Jeri sürdürülgen, tegizdetilgen, konuşu kolondorgo su kelgen, tetigi jerden urmatı tugandar. Atayın su tütükçülörü arkuluu su uşul jerge çeyin kelgen. Muna mağdayınızlarda turat, muna konuşu grantı dağın çıgarıp alıptır. Üydün içine dağın tartıp alsaňyzlar bolot. Negizi su kelgen tugandar. Birinci sizlerge padwal taraptagı bölmelerdi tanıştırıp ötöyün, andan kiyin sizlerge bul jakka kirip bayandap aytıp berebiz. Ana jürüngüzdörçü, bul jakta bron temir eşikler ornotulgan, aynikleri koyulgan, plastikten tugandar. Jürüngüzdörçü, bul jagı mınaki 6 грандын орду. Бул өзүнчө бир бөлмө, азыр эми курулуш материалдарын ушул жерге сактап турган экен. Асты стяжка болгон, бийиктиги болжол менен 2.60, 3'ке жакын болуп калат экен. Бул жагыны атайын ремонт менен ремонттоп баштаган экен, бирок тилекке каршы бүт элек мына ушундай гипсокартон менен карказдарын токуп, бышытып, а бул жактан потолокту дагы гүлдөй баштаган убагы, ремонтун кылып жаткан убагы экен. Тилекке каршы акча зарыл болгонуна байланыштуу сатка коюптур. Ээси башка аймакта. Туугандар, бул бөлмөнүн узун туурасын айта турган болсом, 5.5'га 3.80, 4'ке жетпейт, 3.80 чыгып калат. Эми жүрүңүздөр, бул жагы өзүнчө бир бөлмө болсо, бул тарапка кирсеңиздер дагы, бул тарап дагы өзүнчө бир бөлмө. Узун туурасын айта турган болсом, 5'ке 4 болуп калат бул жагычы. Туугандар, өзүңүздөр көрүп турасыздар, мына ушундай арматуралар дагы ташталган бул жерлерге. Маңдайыңыздарда турат, көрдүңүздөр, потолок бул тарапка көз жүгүртө турган болсок, бул атайын стандарт заводской плиталар ташталган. Мынакей. Эми жүрүңүздөр, айланып чыгып, главный эшигинен кирип, сиздерге план проектиси боюнча көрсөтүп берейин. Негизи, туугандар, Торгой Булак айылында жылдан жылга курулуштар кызуу жүрүп, көчүп келгендердин саны арбын болууда. Оппа, кирдик. Бул жагына туугандар эми монолит кылып аласыздар. Плиталар бул жака таштаганга болуптур. Негизи булар узун да. Караңыздар, 6 грамдан бул жакта 3, бул жакта жеке бир айнекче
takta aytkanda bardygyn koşkondo 4 тарабы тең айнек экен. А бул кире бериш хол болуп калса, караңыздар, холда белестете берейли. Киргенде оң тарапта 2 бөлмөдөн турган үй экен. А бул жагы ашкана же болсо конок бөлмөсү дагын кылып койсоңуздар жарашчудай. А мунун дагы узун туурасын айта турган болсом 5 же 5.5 чыгып калат. А туурасы 4. 4 тарабынан терезе орундуктары каралган. Эртеден кеч кечейин ушул жактан күн тийип турат буюрса. Бул күн чыгышты карап турган көрүнүшү. Андан өтсөңүздөр бул экинчи бөлмөгө кирип келесиздер. Бул экинчи бөлмөсү дагы бир бөлмө, так кичи зал деп койсок болот же олтуруучу бир бөлмө, спальни кылып, эми өзүңүздөрдүн табитиңиздерге жараша бөлмө кылып аласыздар. Мунун деле узун туурасын айта кетчү. Так, так, так. 4кө 3.5 чыгып калат экен. 4кө 3.5 болгон бир бөлмө. Муну каласаңыздар холл же болсо зал кылып алсаңыздар болчудай. Кийинки бөлмөлөргө баш багалы, бул спальня же чоң зал кылып койсоңуздар болот. Так, кам кирпичтен салынган, батыш тарапты караган 2 терезелери турат мынакей. Толук маалымат бергенге аракет кылдым. Кам кирпичтен салыныптыр. Бөлмөлөр дагы ошондой. Таштамайлар ташталган, бирок чёрный потолок боло элек. Түнүккө шипер менен жабылган, өзүңүздөр көрүп турасыздар. Тактап айтканда, бул 3 бөлмөлүү үй. Мына бул жерде холду эсепке алганда 4 бөлмө болуп калат. Астында 3 бөлмөлүү дагы бир чакан комнаталарды кылып койсоңуздар болот. Же болсо, тигүү цехи кылып коюсуздарбы? Мына ушундай. Баасын айтайын. Баасы 34 000 долларга бааланды. Ээсинин номери экран астында камтылат. Өзүңүздөр чалып байланышып дагы толук маалымат алсаңыздар болот. Жаңы курулуш көрдүңүздөрбү? Айланада бүт эле бардыгы жаңы курулуш. Кээ бир адамдар көчүп келип өзүнүн тиричилигин өткөрүп жаткан учуру. Сиздерге дагы насип кылсын ушул жер. Агарыңыздар, көгөрүңүздөр, беш кошкон эл, жаңы конуш туугандар, суу светтери келген, мына светтер тартылган, столбаларды көрүп турасыздарбы? Мынакей конушуларга бүт свет суусу келген. Анда мен бул чыгарылышты жыйынтыктадым. Дагы да толук маалымат алам дей турган болсоңуздар, ээсинин номерине чалып, өзүңүздөр келип көрүп, анан баалашыңыздар. Албетте, кеми болот. 34 000 доллар айтылыш баасы. Айтылыш баасы соодалашып дагы бир баага келишип ушул үйдү кол калсаңыздар болот. Сиздерге насип кылсын.